Орозо айы Рамазан, бул берекеге, кечиримге жана сооптордун көбөйүшүнө толгон улуу ай. Бул айда Аллах Таала жакшы амалдарды кабыл кылып, дубаларды жооп берип, күнөөлөрдү кечирет. Ошондуктан мүмкүн болушунча көп жакшы амал жасоого аракет кылуу абдан маанилүү. Ислам булактарында Куран, хадистер жана аалымдардын айткандары боюнча, Рамазан айында эң жакшы жана сооптуу амалдар төмөнкүлөр. Биринчи, фарз орозону туура кармоо, эң негизгиси. Орозо Исламдын 5 парзынын бири, аны атайлап бузуу чоң күнөө. Экинчи, Куран окууну көбөйтүү, Рамазан айында Куран түшүрүлгөн. Ар бир тамгага көп сооп жазылат. Мүмкүн болса хатым кылууга аракет кылыңыз. Көптөгөн сахабалар жана салихтер ушундай кылышкан. Үчүнчүдөн, таравих намазы, түнкүсүн мечитте же үйдө окуу. Пайгамбарыбыз бул намазды сүннөт кылган. Калтырбоого аракет кылыңыз. Төртүнчүдөн, тахажжуд түнкү намаз, түн ортосунда туруп окуу. Бул Рамазанда өзгөчө сооптуу. Бешинчи, зикир жана истигфар, Аллахты эстөө, күнөөлөрдү кечирүүнү суроо, көп айтуу. Субханаллах, альхамдулиллах, Аллаху акбар, астагфируллахчы. Алтынчы, дуа кылуу, өзгөчө ифтар учурунда, саарлыкта, кадыр түнүндө дуа кабыл болот. Көп дуа кылыңыз, акыретте жакшылыкты сураңыз. Жетинчи, садака жана кайрымдуулук, муктаждарга жардам берүү. Ифтар бергизүү, бир орозо кармагандын оозун ачтыруу, орозо кармагандай сооп. Фитр садакасын орозо айт алдында милдеттүү түрдө берүү. Сегизинчи, тооба кылуу, күнөөлөрдөн кечирим сурап, кайра кайтпоого сөз берүү. Тогузунчу, жаман сөз, уруш талаш, ушак, жалганчы, күнөөлөрдөн сактануу, орозонун эң маанилүү шарты. Пайгамбарыбыз ким жалган сөздү жана анын үстүндө иш кылууну таштабаса, анын ачкалык менен суусуздугуна Аллахтын муктаждыгы жок деген. Онунчу, саарлыкты кечиктирбей, ифтарды эртерээк ачуу, курма же суу менен ооз ачуу сүннөт. Бул айда жакшы ниет менен жасалган кичине амалда чоң сооп болот. Ошондуктан Рамазанды бекер өткөрбөй, максималдуу пайдаланыңыз. Аллах Таала бизге жана силерге Рамазанды ыйман менен, такыбалык менен өткөрүүнү, жакшы амалдарды көбөйтүү жана кадыр түнүнөн куру калбоону насип кылсын. Амин.